Салам алейкум, достор! Бүгүн бизде ушундай жаңылык: почти 40 доллар иштептир бир эжебиз уже эле, 9-10 доллар. Даткайым мынакей, 10 доллар чыгарыптыр. Еще кийинки номеринен дагы 12 доллар чыгарыптыр, дагы бир номеринен Payeer ге 9 доллар чыгарыптыр. Дариха эженин аркасынан рахмат силерге. Бир айдан бери таппай атам деп, эми акча таба баштадым дейт. Ушундай түшүп атат акчалар, кыздар, балдар. Мынакей, акчалар түшүп атат ушундай эле. Азыр дагы көрсөтөм. 2100, Райхан деген кызыбыз 2155 рубль чыгарыптыр. Авазгүл 11 доллар. Райхан дагы 1000 рубль. Так, бул Арзу 11 доллар. Уже булар чыгарып алышты акчаларды. Мынакей, Мавлюда 11 доллар, 1100 рубль чыгарган. Мына, Авазгүл досум дагы мурдагы күндө 12 доллар чыгарды, кошелегине түштү. Рания, 96-жылкы кыз, 11 доллар уже чыгарды. Даткайым чыгарыптыр. Курска катышкандардын баардыгы эле минимум дегенде 10 доллардан баштап 50 долларга чейин чыгарышты. Так, улантабыз, достор. 7 долларлык бүгүн бир токен түшүптүр Максатай деген немеге. Так, азыр дагы улантып көрсөтүп беремин кошелекке түшкөн акчаларды. Мынакей, 2 доллар Алтынгүл деген кызыбызга түшүптүр, 10 доллар Самара эжеге түшүптүр. Так, карагылачы, Айзада эжеге 3 долларлык токен түшүптүр. Так, азыр да көрсөтөм. Мынакей, Тариха, охо, 17 000 рубль. Мына, биздин онлайн курстун бүтүрүүчүсү башында ноль болчу, төлөө эч жерден эч кандай акча тапчу эмес. Азыр уже 8500 ушу бир эле сайттан тапты. Элнура эже 10 доллар чыгарыптыр. Мынакей, Самара эже 10 доллардан эки жолу чыгарыптыр. Андан сырткары дагы бир аздача катышып, көпчүлүккө 1,76 доллардан түштү. Андан кийин мына жерде бир эжебизге 76 доллар түштү рандом түрүндө. 1,72 көпчүлүккө түштү, 408 рубль, 1,75 доллар. Мынакей, түшүп аткан акчаларды. Так, мынакей, Күмүшай эжеге 12 доллар түштү. Так, бүгүн ушундай монета түштү, 11, 15 долларлык, 2,75. Мынакей, бул жерде Каникей 14 доллар түшкөн, Каникей деген кызга. Так, достор, булар баардыгы чек эмес, акыркы түшкөн гана акчаларды көрсөттүм. Биздин онлайн курста окуп жатып ушундай кошумча акча табууга болот. Андан сырткары платформада дагы окуп ушундай жакшы жыйынтыктарды көрүүгө болот. Описанияга номер жазып коемун, ошол жака байланышсаңыздар болот. Же Инстаграмга байланышып, ошол жактан да көрүңүздөр.